Озодогу бекер сериалдар. «Агай» сериалы. Бул кичинекей айылдагы жөнөкөй мугалим Гапыр Мадаминов тууралуу сериал. Билим берүү системасындагы көйгөйлөр, мектеп окуучуларынын тарбиясы, мугалимдин статусу айтор ушул тармактын күнгөй тескейи чагылдырылат. «Мурас» сериалы. 11-класстын окуучусу Атай Бишкекте жаңы конуштардын биринде оор шартта жашайт. Атасы тамакты мыкты жасоочу жана кафе ачуу максаты бар болчу. Бирок ал капыстан ооруп калып, каза болот. Андан соң Атай атасынын өздүк тамак рецептин таап алат. Ал ошол рецепт менен тамак жасап, кафе ачып, атасынын жетпей калган максатын ишке ашыргысы келет. «Миллионеры из общаги». Бул сериал кыргыз, казак, өзбек улуттарындагы үч дос жөнүндө кызыктуу окуяны баяндайт. Жөнөкөй студенттер бизнес баштоону каалашат, бирок алардын бул кадамы достугуна доо кетириши мүмкүн. Студенттер өз бизнесин ачып, ошол эле учурда достугун сактай алабы? Жана акыркысы, «Акыркы сабак». Бул мектеп рекетчилиги, социалдык көйгөйлөр, жаш муундун ой максаты, кыялдары баяндалган сериал. Анда Урмат аттуу мектеп окуучусу рекетчиликке аралашып калат, бирок ал системаны түп тамырынан токтоткусу келет. А бирок Урмат өз максатына жетеби?